Жума ичинде өлкө аймагында катталган окуялар жана бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгү менен тааныштырган апталык программасы. Студияда мен Бакыт Бекболсунов, саламатсыздарбы? Алгач сайтыбыздагы кабарлар түрмөгүнө токтолсок, Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков менен Тажикстан Республикасынын президенти Эмомали Рахмон бүгүн 26 июлда Баткен районунун Аксай айыл өкмөтүндөгү жана Исфара шаарындагы Ворух айылдык кеңешинин Тожикон айылындагы Кыргыз-Тажик чегара тилкесинин кесилишинде Кыргызстан менен Тажикстандын чегара боюндагы райондордун жашоочулары менен биргелешкен жолугушуу өткөрүштү. Эки мамлекеттердин башчылары расмий делегация мүчөлөрүн тааныштырышты. Жергиликтүү тургундар менен жолугушуу учурунда эки мамлекеттер башчылары элдердин ортосундагы тынчтыкты жана ынтымакты кылымдардан берки достукту сактоо маанилүү экенин белгилешти. Тараптардын чегарадагы бардык кыйынчылыктарды четтетүү боюнча чараларды көрүүгө даяр экендигин белгилешти. Сооронбай Жээнбеков Тажикстан менен бордош достук мамилелерди Кыргызстан эли жогору баалай тургандыгын белгиледи. Чегара боюндагы райондордо биздин элдердин жашоо шарттарын жакшы билебиз, бардык чечилбеген маселелерди билебиз жана жергиликтүү эл кыйынчылык тартпоосу үчүн бардыгын жасайбыз. Биз биргеликте бардык маселелерди чечүүгө аракеттенебиз. Биздин чегаралардын тынчтыктын, достуктун жана ынак кошуналыктын дарбазасы болуусун каалайбыз. Чечилбей турган көйгөй жок деп эсептейбиз деп баса белгиледи Сооронбай Жээнбеков. Ал чегараны делимитациялоо боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын ишин активдештирүүнү сунуштады. Андан соң мамлекеттер башчылары сүйлөшүүлөрдү улантуу үчүн Тажикстан Республикасынын Исфара шаарына багыт алышты. Сооронбай Жээнбеков жана Эмомали Рахмон эки тараптуу кызматташтык, анын ичинде кыргыз-тажик мамлекеттик чегарасын демаркациялоо жана делимитациялоо маселесин талкуулашат. Эки мамлекет башчыларынын сүйлөшүүлөрү эртең 27 июлда дагы Кыргызстандын Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында улантышат. Мында мурдараак Баткен облусунун эли менен жолугушуп, чегара аймагындагы кырдаал менин жеке көзөмөлүмдө турат деп баса белгиледи Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков. Бүгүн 26 июлда Баткен облусунун Аксай айылында Баткен облусунун айылдарынын тургундары менен болгон жолугушуусунда мамлекет башчысы аксайлыктар менен Тажикстандын Исфара шаарына бара жатып жолугушту. Президент укук коргоо органдарына, куралдуу күчтөрүнө, бардык министрликтердин жана ведомстволордун жетекчилерине тийиштүү тапшырмалар берилгенин эске салды. Тажик тарап менен биргеликте көрүлгөн чаралардын жыйынтыгында кырдаал турукташты. Баткен облусунун чегара аймагына ички иштер органдарынын жана мамлекеттик чегара кызматынын кошумча күчтөрү жиберилди. Өткөндөгү силер менен жолугушуудан кийин бул иш ыкчам түрдө аткарылганын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эми чегара аймактарын көзөмөлдөгөн патрулдук иш туруктуу негизде жүргүзүлөт. Чегара толугу менен биздин көзөмөлдө турат деп баса белгиледи Сооронбай Жээнбеков. Ал аскер кызматкерлеринин жана укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин саны чегарага жакын айылдардын аймагында бир кыйла көбөйтүлгөнүн баса белгиледи. Сиздердин коопсуздугуңуздар жана өлкөнүн кызыкчылыктары биринчи орунда турат. Азыркы учурда бардык чегара маселелерин чечүү боюнча иштерди активдүү жасап жатабыз. Мен өкмөттүн жетекчилери, Тажикстандын жетекчилери менен туруктуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Кечээ эле Жогорку Кеңештин төрагасы, премьер-министр жана айрым мамлекеттик органдардын жетекчилери катышкан жумушчу кеңешме өткөрдүм. Кеңешменин жыйынтыгында жакынкы убакта социалдык жана инфраструктуралык объектилердин курулушун баштоо боюнча чечим кабыл алынды деп айтты мамлекет башчысы. Ал ушул жылдын август айында өрт жана куткаруу кызматтарын жайгаштыруу үчүн имараттардын курулушу аяктап, эки адистештирилген транспорт берилерин жана эки жуманын ичинде чегарага жакын жайгашкан аймактардын жашоочулары тез жардамдын жаңы автомашинасы менен камсыз болоорун белгиледи. Ошондой эле буга чейин талкаланган Аксай айылындагы көпүрө толугу менен калыбына келтирилет жана жакын арада таза суу менен камсыз кылуу үчүн жаңы насостук станциянын курулушу башталат. Чегарага жакын жерлерди суга суу менен камсыз кылуу үчүн иш-чаралар кабыл алынат. Ошондой эле кээ бир айылдарда жаңы мектептерди куруу боюнча чечим кабыл алынды. Социалдык маселелер чечилет. Баарынан маанилүү, сиздерди провокаторлордун чагымчыл аракеттерин алдырбоого чакырам. Күч органдарынын кызматкерлери менен эл шаркак аракет кылыңыздар. Элибиз байыртадан кең пейил, меймандос эл. Биз коңшу өлкө менен жакшы мамилени сактоого, бекемдөөгө умтулушубуз керек. Чыр чатактын кайсынысы болбосун зыян гана алып келет. Сабыр күтүп токтоо бололу. Бардык маселени чечебиз. Ага убакыт керек. Бардык балдарыбыздын келечеги үчүн, өлкөнүн келечеги үчүн тынчтыкты сактообуз зарыл деп баса белгиледи президент Сооронбай Жээнбеков. Жолугушууга келген аксакалдар менен жергиликтүү жашоочуларга кырдаалга түшүнүү менен мамиле кылып жаткандыгына ыраазычылык билдирди. Ошондой эле президент чегара көйгөйлөрүнө байланыштуу жергиликтүү тургундардын пикирлерин дагы окту.
Өкмөттүк чечимдерди кабылдоодо Кыргызстандын жаш лидерлеринин ролу чоң. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын премьер-министри Мухаммедкалай Абылгазиев Аларча резиденциясында өтүп жаткан Кыргызстандын жана Россиянын жаштар лидерлеринин форумунда билдирди. Премьер-министр белгилегендей, мындай иш-чараларды өткөрүү өкмөт үчүн абдан кубанычтуу жана өзгөчө дем берет. Жеке мен үчүн жаштар менен жолугушканда жаңы идеялар, жашоого болгон жаңы көз караштар түзүлөт. Алардын жетишкендиктерин көрүп, көйгөйлөрүн укканда ошол маселеге тереңирээк киресиң. Бул кандайдыр бир чечимдерди кабыл алууда абдан жардам берет. Силер абдан күчтүүсүңөр, келечекти өзгөртөм дегендердин алдында эч кандай тоскоолдуктар жок. Кыргыз жерине кош келиңиздер достор, деди Абылгазиев. Ал өзүнүн сөзүндө эки өлкөнүн делегацияларынын жолугушулары жакшы салтка айлангандыгын айтты. Буга чейин эле көп иш-чаралар өтүп, аларда жаштардын мүмкүнчүлүктөрүн, алар эмнелер менен жолугушат жана кайсы чөйрөлөрдө өнүгүүнү каалашарын талкуулашкандыгын айтты. Маанилүү стратегиялык тапшырмаларды ишке ашырууда жаштар чечүүчү ролду ойноду. Бүгүн талкуулана турган маселелер бир гана Кыргызстан менен Россия эмес, бүтүндөй дүйнө жүзүндө актуалдуу. Азыр дүйнө жүзүнө карама-каршылыктын босогосунда турат, алар керектөөнүн өсүшү, жашоо шарттын деңгээлинин төмөндүгү, жакырчылык жана башка. Жогорку маалыматтык технологиялардын жетишкендиктери жаратылыш ресурстарын аёосуз колдонууга алып келди. Биз учурдагы экология жана ичүүчү суунун жетишсиздигин көйгөйлөрүн мойнубузга алуубуз керек. Бул жанан алганда жаштар жана жаштар уюмдары да чечүүчү ролду ойношу керек, дейт премьер-министр. Сөзүнүн аягында ал 3 багытта кыймылдоону сунуштады: экономикалык өнүгүүнү жана саналиптештирүү процесстерине кошулуу, айлана чөйрөнү жана экологияны коргоо, үй бүлө баалуулуктарын өнүктүрүү. Эскерте кетсек, иш-чаранын жүрүшүндө жаштардын ишкерлиги, ыктыярчылык, туризм, аймактарды жана айыл чарбаны өнүктүрүүдө айыл жаштарынын орду тууралуу талкуу жүрүп, келерки жылга карата жаштар уюмдарынын иш планы иштелип чыгат. 2019 жылдын 31 майына карата Кыргызстандын мамлекеттик карызы 4 миллиард 453 886 миллион АКШ долларын түзгөн. Бул тууралуу кабар маалыматтык агенттигинде өткөн маалымат жыйында борбордук казыначылыктын директору Марлен Амандыков билдирди. Анын айтышында тышкы карыз 84,9% же 3 миллиард 783 миллион доллар. Ички карыз болсо 15,1% же 670,9 миллион долларды түзөт. 2019 жылдын январь-июнь айларынын аралыгында республикалык бюджеттен мамлекеттик карызды төлөөгө 12 миллиард 684,5 миллион сом багытталган. Анын ичинен тышкы карызга 6 миллиард 718 миллион сом, ички карызга 5 миллиард 966,5 миллион сом деп билдирди ал. Азыркы учурда 1 АКШ доллары 69,72 сомго барабар болууда. Кыргызстанда 2019 жылдын биринчи жарымында массалык уулануу боюнча 39 факты катталган. Бул тууралуу кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйында саламаттыкты сактоо министринин орун басары, Кыргыз Республикасынын башкы санитарынын дарыгери Эркин Чечейбаев кабарлады. Анын айтымы боюнча былтыркы жылга салыштырмалуу бул 9 көрсөткүчкө көп. Анализдери көрсөткөндөй, массалык уулануунун негизги себептери болуп тамак ашты туура эмес даярдоо, азыктарды туура эмес сактоо, ошондой эле ресторан жана кафелердин кызматкерлеринин санитардык нормаларды аткарбоосу болгон, дейт дарыгер. Чечейбаевдин пикири боюнча коомдук тамактануу жайларынын текшерүүлөрүнүн сапаты абдан төмөндөгөн. Бул абдан кооптуу. Анткени коомдук тамактануучу жайлар бул жалпы саламаттыктын коопсуздугу. Текшерүүлөр азайган, бирок санитардык текшерүүлөр жок дегенде жылына 2 жолу жүрүшү керек, деди ал. Тажикстандын президенти Эмомали Рахмондун сапарына байланыштуу Ысык Көлдө унаа жолу бүгүн 26 июлда гана жабылып, жолду жабуу 1 сааттан ашпайт. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин баспасөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Тажикстандын президенти Эмомали Рахмондун жумушчу сапары 26-сынан 28 июл күнгө чейин болуп өтөт. Буга байланыштуу кортеждин тоскоолдуксуз жүрүшү үчүн Тамча айылынан Чолпон Ата шаарына чейинки кортеж өткөн учурда жол убактылуу жабылары айтылат. Такталган маалымат боюнча жол бүгүн 26 июл күнү 1 саат танашпаган убакытка жабылат, калган күндөрү жол жабылбайт, деп айтылат маалыматта. Министрлик 26-28 июл күндөрү Ысык Көлдө жол жабылат деп кабатыр болбой, жол эрежесин сактоону суранат. Эми Ош облусундагы кесиптешибиз Гүлжан Ажыматованын жума ичинде түштүк жергесинде катталган окуяларды чагылдырган сюжеттерине көңүлүңүздөрдү бурабыз. Жалал Абад облусунун Майлы Суу шаарында бир кезде завод менен фабриканын чордонолуп турган. 1946-1967 жылдары бул аймакка иштетилген уран калдыктары көмүлгөн. Анын кесепетине Майлы Суунун эли бүгүнкү күнгө чейин булганган аба менен суунун курмандыгы болуп келет.
Азыркы учурда номер 3-18 уран калдыктары көмүлгөн жер сайга түшүп кетүү чоң коркунучу бар дешет адистер. Көмүлгөн уран калдыктары экологияга жана адамдардын ден соолугуна кандай терс таасирин тийгизүүдө? Кабарчыбыздын материалында. Жалал-Абад облусунун Майлы-Суу шаарынын аймагында 23 калдык сактоочу жайы жана 13 токен калдыгы уран өндүрүштөрүнүн калдыктары жайгашкан. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдындагы калдык сактоочу жайлар менен иштей турган агенттиктин Майлы-Суу шаарындагы адиси Каныбек Ташкенбаевдин берген маалыматы боюнча, Майлы-Суу шаарында 1946-1967 жылдары кыргыз электроизолит заводу уранды иштеткен. 20 жыл ал заводтун иштеткен уран калдыктары Майлы-Суу дарыясынын оң жана сол жээгине көмүлгөн. Союз урагандан кийин калдыктар көмүлгөн жерлер кароосуз калгандыктан уран калдыктары көмүлгөн жерлер жана тоо тектери өзгөчө кырдаалдар министрлигинин балансына өткөрүлүп берилген. 23'ten ушул 3-чү калдык деп айтабыз, ал изолиттин тушунда эле. Анда ошол ТАСИС деген программа менен Всемирный банк акча бөлүп, анда эле 3-4 жыл исследование жүргүзүп, но отводной канал балага көрсөтөм, тартып аласыңар. Отводной канал бар да, ар бир хвостохранилищеде. Союз убагында каралып турчу эле. Союз бузулгандан бери 15 жылга чейин каралбай калган. Ошон үчүн отводной каналдар тазаланбастан ошо колоттун ичиндеги суу хвостохранилищенин калдыктын үстүнө куюла берип суюлуп уже каймак болуп калган да. Кичине жер түтүрү болсо 5-6 балл жарып чыгып кетип турган акыбалга жетип калган эле. Азыркы учурда номер 3-чү, номер 18-чү уран калдыктары көмүлгөн жер сайга түшүп кетүү чоң коркунучу бар. Ошол жердеги 140 000 куб калдыктар башка жакка ташылып көмүлдү. Уран калдыктары жергиликтүү калктын ден соолугуна зыян келтирбеш үчүн номер 3-чү, номер 6-чы атвалга көчүрүлүп көмүлгөн. Эгерде уран калдыктары сайга түшө турган болсо, бул бир гана Кыргызстанга эмес, Орто Азияга экологиялык катастрофаны алып келиши мүмкүн дейт калдык сактоочу жайлар менен иштеген Адис Ташкенбаев. Артыбыздагы тоодон катуу жамгыр жаганда 15 000 20 000 жаганда эле катуу сел түшөт да. Ошол селдин суусу калдыктын үстүнө чыгып кетпесин деп бул жактан канал, бул жактан канал сайга түшүп кете берет. Адистердин белгилөөсүндө ушул 7-чи деп аталган уран калдыктары сакталган аймак өтө кооптуу деп эсептелинет. Адистердин белгилөөсүндө мындан 2 жыл мурун ушул аймакка жакынкы сайга Коңуржаз деп аталган атайын айылды бир басып калган сел жүргөн. Ошондой эле адистер мындан кийин дагы сел жүрүүсү ыктымал деген божомолдорун белгилешүүдө. Майлы-Суу шаарынын тургундарынын айтымында уран калдыктары көмүлгөн жерлердин мында жашаган тургундардын ден соолугуна терс таасирин тийгизип жатат. Айрыкча жыл сайын жаз келип карлар эрип, жамгыр жааганда агынды суулар тоолордон түшүп ичүүчү суу булганып калат. Мына ушул мезгилде ооругандардын саны көбөйөт. Алыстан келген адамдар калдык көмүлгөн жерди билип калса, башым ооруду деп калышат дешет. Эми кийин билим калды, порок сердца деп. Немелер кабардык. Бирок жакшы эле азыр. Ну, бул жерде бар баягы жаш балдарга тийиштүү бар мен айле. А чоң кишилерге мен бул жерде жашап жүргөндө эч мындай байкабайбыз да, билбейбиз аны. Ошондой эле төрөлгөндөн бери ушул жерде жашап келгендер ушул жашка келгенге чейин каттуу дартка чалдыккан эместигин айтышат. Уран калдыктары адистердин дыкат көзөмөлүндө болуп тереңдикте көмүлгөн, андыктан анын коркунучу жок деп эсептешет. Как Майлы-Суу шаарынын тургуну катары урандын калдыктарын ушундай айтканда сезилбейт эле бизге. Эми баары көп эле андай надувать этип эле мондай болуп атат, андай болуп атат деп көптөгөн маалыматтарды тасталбаган маалыматтарды айтып атышат да. Менин оюмча мага билингенде эле жок, анан мен билишим боюнча жакшы эле го дейм элдин баягы ден соолугун состояниясычы. Эми баягындайлар болуп атат, эми порок сердца аяк бияк менен төрөлгөндөр, ушинтип ооругандар болуп атат. Бирок салыштырмалуу мынтип көрсөм башка шаарларда деле ошондой эле видимочу. Ошондой эле жерлер бар, анан мен үчүн жеке мен үчүн билинген жок, урандын бир зыяны тийгеничи.
Майлысу шарында 22 мин калык жашайт, анын 2 миңдей миграцияда жүрөт. Шаар мэри Нурадил Маматовтун сөзүнө караганда жергиликтүү бийлик тарабынан көчкүлөрдүн алдын алуу жерди эрозиядан сактоо максатында жыл сайын токой чарбасына көчөттөрдү алып эктирүү маселеси чечилүүдө. Бир нече калдык сактоочу жайларына коопсуздук эскертме белгилери орнотулган. Эл менен жолугушуулардан кийинки калдык сактоочу жайларга мал кирбей, адам баспай турган болушу үчүн айланасын тосуу талабы коюлууда. Ошол жерден 23'ten 2'sün Дүйнөлүк банк тарабынан баягы кайра калына келтирүү үчүн көчүрүлгөн. Азыр ал жерлер толук баягы ошо көчүрүлгөн фастахранчы 6-нчы фастахранчы толук камдуу көмүлүп ал жер жакшы. Анан кийин негизинен 8-нчи жана 18-нчи деген уран калдык сактоочулар ушулар дарыя жээгинде жайгашкан үчүн ушул уран калдык сактоочу кооптуу эсептелет да. Андан сырткары айлампа сайда жайгашкан уран калдык сактоочу жайлар бар. Ал эми элге таасир этип атканы эми улуу зат ушул шаарда көмүлгөнүнө байланыштуу айрым жерлерде орусча айтканда локальный точкалар деп коет, ошол жерде радиационный фон жогору болуп эсептелет. Ошол жерлерде толук азыр ушул компания изилдеп датчиктерди коюп азыр ушул баардык толук маалыматтарды бизге бериш керек, берип атат МЧС тарабынан деле. Анан кийин үйлөрдүн ичинен дагы текшерүүлөр жүргүзгөнбүз. Айрым үйлөрдүн ичинен дагы кичине завышенный фондор пайда болуп атат. Ал жерлерге барып туруп именно ошо эмнеден экенин аныктап бизге ошол чет мамлекеттик адистер жардам берип жатат. Аймакта ич келте оорусу менен органдар 1997-2005 жылдары жыл мезгилине жараша жазында жана күзүндө ооруп катталган. 2006 жылдан баштап жыл бою ич келте оорусу кездешип жаткан. Майлысуу дарыясынын суусунан улам шишик оорулар, ичеги карындын рак оорулары, жаш балдардын жүрөк кан тамыр оорулары 48% түзгөн. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Жалал Абад облусу. Былтыр жыл башынан бери бир нече бала сууга агып кетти. Буга чейин дааратканага түшүп кеткен баланын видеосу социалдык тармактарга тарады. Ага ини муздаткычтын ичине камалып чарчап калды. Караусуз калган балдардын түрдүү кырсыктарга кабылышы коомдо кызуу талкууну жаратып, балдардын коопсуздук маселеси алдын корунга коюлууда. Ата-эне жоопкерчиликтүү болгону менен кайдыгерлик мамиле жасалып, ошондой эле миграциянын агымы менен балдар караусуз калып кайгылуу окуялар болуп кетүүдө. Ош Гүлчө Иркештам автоуна жолунун 38-нчи чакырымындагы жайлоодогу короодо өрт кырсыгы катталып, боз үй күйүп кеткен. Натыйжада 2017-2018 жылы туулган жаш балдар каза болгон. Өрт кырсыгы катталган учурда балдардын ата-энеси тоодо мал карап жүрүшкөн болот. Жаш балдардын сууга чөккөн фактылары да өлкө аймагы боюнча кездешүүдө. Арапта сайын эле балдар катышкан кырсыктар катталып, көбү сууга агып же чөгүп кеткен экендиги айтылууда. Былтыр ушул малга чейин өлкө боюнча 26 адам сууга чөгүп каза болгон. Бүгүн алсан 33 адамга жетти. Анын ичинен 2018 жылы 12'ге чыга элек 5 баланын өлүм катталса, быйыл алардын саны 14'кө жетти. Былтыр 12-18 жаштагы 3 бала суудан ажал тапса, быйыл 6 балага жетти. Айрыкча 18 жашка чейинки балдар каза болууда. Жаш балдардын арасында катталган кырсык ушул эле сууга чөгүүдөн мына быйыл 28 май күнү Карасуу районунун аймагындагы мына сууга жаш бала агып кеткен деген маалымат менен издөө куткаруу иштери жүрүп, жыйынтыгында кайырма дарыясынан каналынан суудан жансыздене жаш баланын жансызденеси табылды. Ал эми өрт кырсыгынан былтыркы жылы ушул Кермөтөө айылындагы болгон кырсыктан кароосуз калгандан же болбосо ата-энесинин таштап кеткенинен улам ошогон кырсыктар катталат. Тилекке каршы 2 жаш баланын өмүрү ушу өрт кырсыгы алып кеткен. Акбура дарыясына чөгүп каза болгон фактылардын ичинен жашы 18'ге чейинки сууга сүзө ала турган балдардын чөгүп кеткен фактылары кездешкен. Ата-энелер балдарды сууга алып келгенде алар өздөрү да калышканда балдарга такай түшүндүрүү иштерин жүргүзүү зарылдыгын айтышат. Кечке каяктасың, каердесиң деп атени тез тез көзөмөлгө алыш керек да. Таштап койсоң бала балалыгын кылат да, чөгүп кетиши мүмкүн, агып кетиши мүмкүн. Мындан да жаман жаман нерселерге туш келиши мүмкүн деп ойлойбуз. Кудай сактасын, ошон үчүн биз балдарыбызды колунан кармап ойнотуп кеткенге аракет кылабыз жакшы.
Кыргызстанда балдардын аргандай кырсыктарга кабылган учурлары байма-бай катталып турат. Алардын коопсуздугуна аркандай кырсыктардын алдын алуу боюнча чаралар көрүлгөнү менен миграциянын агымы менен жаш балдар кароосуз калып жаткандыгын үй-бүлө жана балдарды коргоо бөлүмүнүн башчысы Гүлзина Раева айтат. Ал эми ушу көзөмөлсүз кароосуз калган балдар негизинен ички миграция, өзүңүз билесиз, ички миграция, тышкы миграция бизде дагы эле агылып кетип аткан убагы, көп кездешип аткан убагы, муну токтото албай турган мезгил болуп атат да. Биз кайра эле баягы эле ушу сөзүбүз менен көп эле жерлерге барып, ушул эле маптар менен, муниципалдык аймактык башкармалыктар менен, ошондой эле ИДН кызматкерлери менен анан ошол шаардык мэриясы өзү башчылыгына алып колдоо менен тийиштүү жерлерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Бирок дагы деле бул токтото албай атабыз. Дагы деле кетип атышат ата-энелер. Бирок ошол боюнча баягы тийиштүү документтердин негизинде тийиштүү адамдарга таштап кетиш деген өзүңүз билесиз мыйзамда көрсөтүлгөн. Ош облусунда былтыркы жылы балдар кароосуз калып зомбулук көрсөтүлгөн 4 факты катталса, быйылкы жылдын 6 айында эле 8 факты катталды. Балдарга карата көрсөтүлгөн зомбулук фактыларында кароосуз калган балдардын жакындары тарабынан жасалгандыгы аныкталган. Ал эми 2019 жылдын 6 ай ичинде Ош облусунун аймагында 8 факт катталды. Нокат районунда 3 факт, Карасу районунда 3 факт, Карагулжа Өзгөн районунда 1 факттар катталган. Анын ичинен айта кетсек, 7 жашка чейинки 3 бала, 8 жаштан 15 жашка чейин 4 бала, ал эми 14 жаштан 18 жашка чейин 1 жашөспүрүм кабылданган. Жогорудагыдай кайгылуу окуяда ата-эненин да күнөөсү бар. Кайдыгерлик күчөп, балдардын ар тараптан коопсуздугу каралышы керектигин калктын аярлоо катмарын коргоо жана өнүктүрүү борбору коомдук фондунун жетекчиси Зейнеп Эшмуратова айтат. Мыйзам тарабынан караган болсок, негизги жоопкерчилик алардын тапкан, аларды төрөтүп, аларды пайда кылып дегендей тарбиялап аткан ата-энелеринен да. Ата-энелердин жоопкерчилиги административдик түрдө каралбагандыгына байланыштуу. Же болбосо мыйзамдар толук өз күчүндө иштебегендиктен балдарга болгон жоопкерчилиги аябай кайдыгер болуп атат. Ал эми системада болсо баланын коопсуздугун камсыз кылыш боюнча мамлекеттик структура болобу же жер өз алдынча башкаруу органдары болобу алардын күнүмкү кадимки иштеп аткан иш чараларында же болбосо иш пландарында бала коопсуздугуна карата атайын дайындалган иш чаралар бекилиш керек. Мурда ата-энелердин жоопкерчилиги күчтүү экендигин айткан адистер азыр балага баарын оюн формасында түшүндүрүп, алар менен жакын болууга чакырышат. Ошондой эле балдардын көчөдө эле эмес, үйдөгү коопсуздугуна да көңүл буруу зарыл экендигин белгилешет. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Кыргызстанда өндүрүлгөн ак буула чет өлкөлөргө экспортко чыгат. Ал үчүн пахтанын сапатын арттыруу боюнча Ош облусунун дыйкандарына түшүндүрүү жумуштары башталды. Агрардык аймакка айыл чарба министри менен ак буулаанын сапатын арттыруу боюнча чет өлкөлүк адистер келип, пахтаны кайра иштетүүчү ишканалардын ээлери жана дыйкан фермерлерине кеңеш берип, ак буулаанын сапатын арттырууга багыт берди. Пахтанын сапатын арттырууга багытталган кеңешмеге айыл чарба министри Эркин Чодуев, пахтаны кайра иштетүүчү ишканалардын жетекчилери жана аймакта пахта өстүргөн дыйкандар катышты. Анда чет элден келген адистер жергиликтүү дыйкан фермерлерге ак буланы нукура жол менен өстүрүү, ченем менен суугаруу аркылуу эл аралык стандарт талабына жараша канткенде пахтаны сапаттуу өстүрүүнүн сырларын угушту. Араван районунда ар бир дыйкан кеминде эле 100 гектардан ашуун аянтка пахта өстүрөт. Түшүмдүүлүктү арттырууну каалаган дыйкандар өткөн жылы да мындай иш-чарага катышкан. Бүгүн да дыйкандар өздөрү өстүргөн ак буланы кымбат экспортко чыгаруу үчүн сапатын арттырууга дагы бир жолу унанышты. Мындай кыласың, андай кыласың деп жардам берет. Биз өзүбүзчө эле суу кое беребиз болсочу. Мындай карасаңыз, ана химикат сала беребиз, мына кошуна салып атат, биз да сала берели деп. А булар эмне кылат? Кайсы күндөр кылыш керек, кандай кылып жетиштириш керек, анан химикат кандай химикат иштетишке аракет кылып иштетиш керек эмес да, мындайча айткандачы химикат. Азыраак иштетиш керек, табигый нерселерден иштетиш керек деп ошо программага салып коет да.
Алеми BCI уюмунун мүчөлөрүнүн билдирүүсүндө Кыргызстанда пахта сапаты жагынан алды да, таза абада өстүрүлөт. Бирок айрым учурда химиялык кошулма дарыларды колдонушуда. Чет өлкөлүк адистер минералдык азыктандырууну жолго салса, Кыргызстанда өстүрүлгөн пахта дүйнөлүк рынокка сатыкка чыгат деп эсептешет. As per BCI production principle and criteria, биздин уюмга мүчө мамлекеттердин арасында сапаттуу пахта Швейцарияда гана өстүрүлөт дейбиз. Бирок Кыргызстанда деле өтө талапка ылайыктуу ак пахта асыралат. Таза абада, таза топуракта өстүрүлөт экен. Бирок биздин талаптарга ылайык нормадан көбүрөөк химиялык кошулмалар кошулат экен. Биз бул боюнча кеңеш бердик. Өзүнүн нормасы бар, ошого жараша бериш керек. Анткени пахта таза, сапаттуу болсо, келечек муунга да жакшы. Пахтадан бизге кийим кечек жасалып жатпайбы? Our soil is, you can say, depleting day by day, so farmer needs to take care of the soil health. BCI уюмунда дүйнө боюнча 200 мамлекет 5 миллионго чукул мүчөлөрү бар. Эми Кыргызстандын дыйкан фермерлери да кеңеш алуу менен бирге пахта аянттарына чейин барып түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, окуудан өткөн фермерлер эл аралык талапка дал келет деген сертификатын тапшырышат. Негизги максат кыргыз ушул пахта буласын сыртка чыгарууда мындай бир чоң мындай масштабтуу иш жүргүзүү болуп саналат. Себеби дегенде билесиздер, бүгүн дүйнө жүзүндө негизги таасирдүү роль ойногон бул америкалык жана швециялык бир чоң компания бар, IKEA деген. Ошол компаниянын негизги мындай партнёр катары ушул өкүл келип атайын бир мындай дыйкандарды жана пахтаны карешеттүү ишкалар менен таанышты. Буга чейин 2 жылдан бери булар ушул чоң иштерди жүргүзгөн. И мен ойлойм, ушул кыргыздын пахтасы ушул некоммерческий уюмдун атынан дүйнөлүк мындай рынокко кеңири таркайт. Эгер дыйкандар нукура ак була өндүрүүгө жетишип, эл аралык сертификатка ээ болсо, дыйкан өстүргөн пахтасын кымбат жана көйгөйсүз сатууга жол ачылат. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Ош облусунун Памир-Алай аймагын тааныштыруу иретинде өтүп жаткан маалымат жүрүшүндө Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан, Орусия, Швейцариянын 50-ден ашуун туристтик ишканалары катышты. Катышуучулар чейир чыгашуусун ашып, Алай жана Чоң Алайдагы Сарой, Ак Босого, Чолок, Кайың, Шагдар жайлоолорун көрүштү. Жүрүштүн өзөгүн Чоң Алайдагы Ленин чокусунун түйүндө уюштурулган этнофестиваль түздү. Конокторго аймактагы калктын тарыхый жашоо турмушу, салт-санаасы театралдаштырылып көрсөтүлдү. Аймактык кабарчыбыз Гүлжан Ажыматова тоолорго саякат фестивалинин жүрүшү тууралуу айтып берет. Чоң Алай районундагы дүйнө жүзүндөгү алдыңкы 7 миңдиктердин катарындагы Чоң Алай Кыркат тоосунун борбордук бөлүгүндөгү эң бийик чоку Ленин чокусу орун алган. Анын бийиктиги 7131 метрди түзөт. Бийиктиги боюнча Кыргызстанда 2-чи, ал эми КМШ'да 3-чү орунда турат. Жергиликтүү эл арасында чокунун Желайдар деген аталышы да айтылып жүрөт. Кыркатоонун чокусу көтөрүлүп турган аймагы кар мөңгү менен капталган. Чокуга чыгуу үчүн бардыгы 16 альпинисттик маршрут бар. Ачыкташ альпинисттик лагеринде тоолорго саякат фестивалы өттү. Дүйнөдөгү 50-ден ашуун туристтик ишканалардын өкүлдөрүн, АКШ, Швейцария жана Европа өлкөлөрүнүн туристтери жана жергиликтүү элди топтогон фестиваль кыргыз элинин каада салттарын, кол өнөрчүлүгүн даңазалады. Кыргыз жеринин жаратылышынын кооздугун, абасынын тазалыгын даңазалоого багытталган иш-чара уулус чебер кол өнөрчүлөрүнүн көргөзмөсү менен башталды. Чоң Алай районунун тургуну Калбыбыр Айымкулова Булгарыдан төшөктөрдү тигет. Кышкысын жылуу болгон бул төшөктөрдү даярдоонун өзү да түйшүктүү иш. Бир кышта бир төшөк бүтө тургандыгын айткан чевер бул өнөрдү өзүнүн чоң энесинен өздөштүргөн. Булгары ашталып, бышырылып, андан соң гана төшөк жасоого ыңгайлуу болуп калат. Терини биринчи ашатып эме кылып бышырып эме кылыш керек. Өңдөйт, биринчи эмеке ашка салынат. Аштан кийин, аштан чыккандан кийин ашка салганда бир жумалык убакыт кетет ашка. Андан кийин аштан чыккандан кийин өңдөп эме кылып даярдап анан кийин чыгарыш керек да. Жуат өңнөм эмеден чыккандан кийин. Аштан чыккандан кийин жуулат, суу аябай даярдап жууп эме кылып алып туруп анан кийин эме кылып баштайт. Өңдөйт. Өңдөп бүткөндөн кийин анан кийин бычып башта, бычып анан кийин тегесин да.
Булгардан жасалган бир төшөктүн баасы 15 000 сомдон жогору. Колдо жасалган буюмдун баасы ууз чеберлердин түйшүктүү жумушу жана материалдын баалуулугу менен бааланат. Мындан тышкары коноктордун көңүлүн көз жоосун алган колдо жасалган кооз буюмдар да өзүнө тартты. Бийлик өкүлдөрү жергиликтүүлөрдүн кол өнөрчүлүгү, жайлоодогу жашоо, улуттук тамак аштар жана табияттын кооздугу туристтерине өзүнө тартат деп билдиришет. Быйылкы жылы аймакка 6 ай ичинде туристтик эс алуу жайларына жакын өлкөлөрдөн 155 турист, ал эми чет өлкөлөрдөн болсо 101 турист келишкен. АКШ-дан келген туристтерди аймак жаратылышынын кооздугу жана элинин меймандостугу менен өзүнө тарткан. And this is my first time in Kyrgyzstan. I'm doing a few months trip. Кыргызстанга алгачкы жолу келдим. Турга кошулуп бир жумадан бери ушул өлкөнү кыдырып жүрөбүз. Түркия, Германияга, андан соң Өзбекстанга келип, эми Кыргызстанда жүрөбүз. Бул өлкөнүн өзгөчө кооз жаратылышы бизге абдан жакты. Табияты ухмуш. Баары колдо жасалган, жасалмасыз экен. I did some trekking with the CBT office, which is great. And now I'm going on down the Pamir Highway with a bunch of people I met. Pennsylvania and the US. Кыргызстанды көрүп, маданияты менен таанышуу максатында келгенбиз. Бул өлкөнүн тарыхы бай, маданияты өзгөчө, ал эми тоолору ухмуш. Бизди ошол тоо туризмин жакшы көргөндөрдү ошол тоолор тартып турат. Бизди жылуу тосуп алган меймандос элине ыраазыбыз. The food is incredible and people are so welcoming and friendly. Just happy to be here. Жылдагы караганда чет элдик туристтер быйыл аймакта арбын болушту. Алардын көпчүлүгү тоо туризми боюнча келишкен. Айрым туристтик фирмалардын билдиргенине караганда республика боюнча тейлөө кызматын эл аралык талаптарга жооп бергендей деңгээлге көтөрүү маселеси бар. Ошондой эле тоо туризминен жергиликтүү тургундар пайда көрүшөт. Тоолор арасында кетип бара жатканда бизде жайлоолор бар. Жайлоолор менен кыргыздын маданияты, ошондо туристтер эки нерсени бириктире алышат да. Маданият менен кыргыздын көчмөн жашоосу менен андан кийин тоону активдүү эс алуунучу. Бардык шарттар бар. Бүгүнкү күндө Алай тоо кыркасы Кыргызстандын ичинде экинчи орунда кетип атат десек болот. Тянь-Шань тоолорунан кийинки. Азыркы күндө туристтердин саны аябай өскөн. Лейлим чоксун багынтууга келген туристтердин санын көбөйтүү максатында иш алып барган 10 жакын фирма бар. Жергиликтүүлөр болсо тоо туризминин пайда гана табууга ыңгайлуу болгон аймакта бийлик өкүлдөрү көбүрөөк көңүл буруп, ишкерлер менен дагы иш алып барышса дешет. Тоолуу жер болгондуктан бизде төлгөн мол чарбачылык, башка жагдан эмебиз жок. Бизде энди мына жылыга бир жолу кандай десем болот. Мунай чарба боюнча карточкадан жерүнөн жигиттерибиз бар, көтөрөбүз деген. Бирок алган доходу күзүндө сатканга же болбосо бир жака экспорт кылганга эч неме мүмкүнчүлүк болбой жатат. Мен шуга тоо туризмине кызыккан чет өлкөлүк атуулдардын саны көбөйгөн менен аларды чакырган туристтик фирмалар туристтердин коопсуздугу үчүн кепилдик кылышы керек. Жана ошондой эле экологияны сактап калууну алдыңкы орунга коюу керектигин Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин туризм департаментинин директору Максат Дамир уулу белгилеп өттү. Айтып атабыз, жыл сайын бир 15-20% келген туристтердин агымы көбөйүп атат да. Бирок анын көбөйүшү менен албетте ал экологияга дагы терс таасирин тийгизип калышы мүмкүн деп атабыз. Бирок ошого биз азыр сапат жагына дагы багыт жасап, ошого басым кылып, сапаттуу туристтер келсин деп мынакей жылдын башынан баштап эле ушул эң негизги туристтик баягы рынокторубузду белгилеп алдык да. Бул албетте Европа чөлкөмүндө турган мамлекеттер, өтө бай жашаган мамлекеттер, араб мамлекеттери, чыгыш түндүк түштүк чыгыш Азия мамлекеттери, ошолор менен азыр түз каттамдарды дагы аба каттамдарын байланыштырганга аракет кылып атабыз. Быйылкы жылдын башынан бери Кыргызстанга келген туристтердин саны былтыркы жылдын 6 айына салыштырганда 27% көбөйгөндүгүн туризм департаментинин директору билдирди. Ал эми тоо туризмин өнүктүрүү үчүн бардык мүмкүнчүлүктөр бар экендигин адистер белгилешет. Тоолорго саякат фестивалы келген конокторго улуттук оюндарды да даңазалады. Лейлин чоксун багынтууга келген альпинист туристтер үчүн бул бөлүк да өтө кызыктуу болду. Вау, Кристина! Вау!
Катышуучулар лелин чоксун туризмдин жана альпинизмдин өнүккөн жери болуу менен бирге жергиликтүүлөр жана өлкөнүн экономикасына мындан ары да салымын кошо тургандыгын да сүйлөштү. Ошондой эле аймактын кооз жерлерин да кыдырып чыгышты. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Элибиз тынч болсун, заманыбыз тынч болсун. Амин. Аллах акбар. Ош облусунун Алай районундагы Сары Могол аймагында салттуу элечек эл өзүндө айтылган каляк баш кийимдери ушул күнгө чейин сакталып калган. Жергиликтүүлөр ушул аймактан катаал шартына карабастан ата бабаларыбыздын мекендеген жер деп ыйык көрүп жашап келишет. Жашоо тиричиликке зарыл болгон кол өнөрчүлүк да мыкты сакталган. Ошону менен бирге салттуу кийимдери келечекте маанисин жоготпой, муундан муунга өткөрүлүп келиши баалуу мурас болуп эсептелет. Анткени ушул күндөрдө бул улуттук кийимдерге суроо талап өсүүдө. Дүрия жоолук менен көчкө мезгил аттын үстүндө жүргөндө мандал зонтиктин ролундагы аткарган. Кыргыз аябай акылман болгон. Эгерде көчүп жүргөндө балдар төрөлүп калса ушул каляктан алып балдарга урочулук окулган. Ал эми бирөө өлүп кетсе ушул каляктан алып бирөөнү кепин деген. Ошон үчүн кыргыздар ашыкча дүйнө мүлктү жыйнаган эмес. Алачыгы менен, бешиги менен, казаны менен күл азыктарды кылышып, дайыма күл азык менен кайсы жер болсо казан маттан түшүрүп, күл азыктан салып, малдарын, мал киндиктүү, мал жанды болгондуктан дайыма малдарын семиртип, өздөрүн жанын өздөрү багышкан. Сары Могол айылынын тургуну этно тарыхчы Бусадат Сатыбалдыева аймактагы салттуу элечек эл оозунда айтылган каляк баш кийимдерин тигип келет. Аймакта каляктын оролушу бир кыйла айырмаланып турат. Кыргызстандын аймагында кийилген элечек оролуу ыкмасында даярдалса, бул аймакта чалуу ыкмасы таралган. Кеп такыяны турмушка чыга турган кызга ошого чейин мынакей күмүш менен шөкөтөп, шүр менен шөкөтөп мына сагагындагы жасашкан. Бул сагагын жалаң күмүштөн жасаган, себеби күмүш көчүрүп жатканда кыздын чачын өргөн мезгилде кыздын чачына атайын мынандай шакектерди тагышкан. Себеби күмүш бул лабораторияда далилденген 10 метр жерде микробду өлтүрүп турат да. Ошон үчүн оюн зоок болгондо, жаатыш болгондо күмүш жамбыларды белекке беришкен кыргыздарын. А бул болсо жумушчу келиндер тобо сагаганда же болбосо кой сагаганда, уй сагаганда кийген бул жумушчу кийимдери. Мынакей бул кийинип отурат. Бул күмүштөн билер таанган, күмүштөн шакек таанган дебесин себебибиз кыргыздар байыртадан бери эле күмүштүн пайдалуулугун билип, кыргыздар балдарын жалайгын азыр памперс жууга мезгилде сөзсүз түрдө микроон өлтүрүп турат да, шакек билерди кыргыздар тагышкан да. Мал жанды болгон үчүн бул кочкор тумшуктуу каляк деп аталат. Атайын мынакей бул болсо кыргак, атайын кыргакты колдонсо бир оргон калягын кир болгонго чейин дайыма мал сагаганда же башка болгон мезгилде жалаң баш чыккан эмес кыргыздар. Эч качан мына жерлерин көкүрөгүн дайыма жаап сырткы көздөн сырткары мындай кылып мына кыргак менен бекиткен. Бул болсо мындан 400 жыл мурда колдо жасалган, жээктен жасалган, алтын жиптен жасалган, жибектен жасалган папик. Иран тилинен башы ак дегенде түшүндүргөн каляк аттуу баш кийимдерди тиккен Бусадат Сатыбалдыева Сары Моголдун көрүнүктүү уз чеберин айланган. Анын тиккен бир калягынын салмагы 14 килограммга чейин жетет. Ага болсо 14 метрден 50 метрге чейин ак сурп кетет. Ошондой эле жаш өзгөчөлүгүнө карата Бусадат эне баш кийимдердин 12 жакын түрүн ороет. Тигүү жасалгылоо жумуштарына карата бир каляктын баасы 2000 баштап 35 000 сомго чейин бааланат. Азыр эми мына кыргак кыска болгондугуна байланыштуу кыска экен. Мына жер түндүктүн элесин берет. Боз үйүн элесин, түндүктүн элесин берет. Мисалы үчүн мынакей мынандай кылып түндүктүн боз үйүн элесин берет. Мындай кылып мына түндүк боз үйүн элесин берет. Анан кийин дүрия жоолукту жаабыз канаттыргыла. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына келин болгону ушу дүрия жоолуктан билинет да, мисалы үчүн мына. Бисмиллахи рахмани рахим. Атенин жөрөлгөсү. Азыркы мезгилде бул аймакта 19-20 кылымдарда кийилип келген калякты кыз узатуу салтында колдонушат.
Каляктын оролушу жана ага байланышкан ырым-жырымдары абдан кызыгууну жаратат. Мындай баш кийим башты жылуу кармаган, сулуулукту берген, ошондой эле келин экендигин билгизип турган. Баш кийим жайында күндүн ысыгын, кышкысын суук өткөрбөй аймактын жаратылыш шартына абдан ылайыктуу келген. Энеси кызды турмушка узатып жатканда ага каляк оротуп берген. Аны ортодо көп балалуу, башы бүтүн бир никедеги айтышкан күйөөсү менен өмүр бою жашаган улуу курактагы байбичелер орошкон. Качан гана турмушка чыккан кызга чүмбөт кийгизип, күйөө баланын үйүнө барганда чүмбөтүн күйөө бала ачкан. Тартиби катарында турмушка чыга элек кыздар каляк кийген эмес, башка үй бүлөгө бүлөө болгондон тартып кийе башташкан. Каляк бир тартипте ак түстөгү кездемелерден даярдалат. Аймакта каляктын оролушу бир гыйла айырмаланган. 2001 жылдан бери салттуу билимдерди сактоочу жана улантуучу катары Шарипа Ташкулова аймактагы улуттук баш кийимдерди изилдеп келет. Анын айтымында азыркы күндөгү жашоо тиричиликке зарыл болгон үчүн колөнөрчүлүк мыкты сакталып калды. Жана муундан муунга өтүп келип кызыгуу болгон үчүн улуттук баш кийимдерди тойлордо маракелерде кийишүүдө. Бүгүн сакталып калды дегенде, бүгүн сактагандар өтө эле аз экен. Өтө эле сейрек, аларды ар бирине бар издеп табыш керек болуп атат. Анан урууларга бөлүнүп кетип атат. Мисалы, мурун караганда эле статусун, кайсы уруудан экенин, жашы канча экенин баарын эле ошол айттырбай эле түшүндүрүп койгон эле чоң бир философия болгон экен. Бүгүнкү күндө сакталганы өтө эле сейрек, анан анын ичинен ушул сактоочулар мурасты биздин айылдын тургундары ушул айымдар болуп саналат. Географиялык жана климаттык шартка жараша ар аймактын элечегинин түзүлүшү ар башка болгон. Алсак түндүк аймактардагы тиешелүү элечектердин дээрлик баарында ээк алмайы бар. Ал сууктан шамалдан сактап турган. Ал эми түштүк аймактарда күн ысык болгондуктан элечеги сорогой болуп, үстүнө сөзсүз дурия жолук жабылган. Алар күндөн сактап көлөкө берип турган. Сарымогул аймагынын калкы ушул аймактын катаал шартына карабастан ата бабаларыбыз мекендеген жер деп ыйык көрүп келишет. Жашоо тиричиликке зарыл болгон колөнөрчүлүк да мыкты сакталды. Күнүмдүк жашоодо колдонула баштаган кийимдер эми заманбап, ыңгайлуу болуп уус чеберлердин колунан даярдалууда. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Бул апта алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3W2 Азия ТВ Чекит KG сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыз аркылуу дагы таанышып турсаңыздар болот. Эмки аптанын жагымдуу жаңылыктарынан көрүшкөнчө аман болуңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. В твоих руках. 20 лет вместе.